Мен жети эрге тийип чыктым. Эмне болду? Жашоо каяка бурулуп кетти же болбосо эмне өзгөрүп кетти, же болбосо эмне, Бишкек кичине жылып калдыбы бир жака? Жылган жок. Жашаш керек, өзү үчүн жашаш керек. Кара курайдын алдында тура бербеш керек. Мойнуң үзүлгөн, товар өзүбүздө. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бизде кайрадан түз эфир, «Ачык маек» көрсөтүүсү. Албетте, биз дайыма коомчулукта бир өзүнүн орду бар инсандарды сиздер менен баарлаштырып келебиз. Бүгүн дагы мына заманыбызга жараша жаңы кесиптер пайда болгон: блогер, мобилограф, айтор мотиваторлор. Бүгүн дагы биздин коногубуз өзгөчө бир айымдарыбыз көбүрөөк көрүп аткан, сиздерге мотивация берип, үй бүлөлүк бир маселелериңиздерди чечип, суроолоруңуздарга жооп берип келе жаткан биздин студиябыздын коногу Тони айымды чакырып коелу. Келиңиздер, бизде түз эфир, Тони айым. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө — бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун «Үй бүлө» премиум тарифи. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен үч сим карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти бир айда бир эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым биринчи орунда. Өлүм, туруп калайын эй. Ана калга жүдө маскара болдум да. Урматтуу Тони айым, Сүйлөңүз. биздин студияга кош келипсиз. Кош келдим, кош кетем. Мынакей, көрүп турганыңыздардай, түз эфир. Бизде психолог десеңиздер психолог, мотиватор, айтор айрыкча айрым айымдарыбыздын бир Мына тырнагым баардык болбой калыптыр. суроолоруна жооп берип келе жаткан Тони айым бизде конокто. Эгер суроолоруңуздар болсо, 33 66 кыска номерлерине байланышсаңыздар болот. Кош келипсиз. Кош келдик, кош келебиз, кош кетебиз. Биз ушундайбыз. Бул психолог болгондон кийин азыркы жашап аткан адамдарга жакшынакай бир маселени бериш керек, жакшынакай бир сөздөрдү бериш керек. Азыркы адамдарды көрүп атасыңар, нары барып, бери келип, болбогон акчага, кандай десем, учуп өлүп, машинанын түбүнө кирип кете калып, жанагындай башкандай болуп атат. Ошон үчүн мындай психолог адам керек болуп калды. Ошон үчүн мен керекмин. Демек, сизде тажрыйбаңыз жетиштүү. Тажрыйбам жетиштиктүү эмес эле, тажрыйбам өтө ашыктуу. Азамат, келиң анда, бизде уже түз эфирде алгачкы суроолор келип баштады. Бериңиз. Мен биринчи суроону сизге узатайын. Бериңиз. Атымы сыр сактаңыздар дейт, бул айым экен. Биринчи суроо мындай: күйөөм мага карабайт дейт, төрт баланын көзүнү карап жашап атам, мага кандай кеңеш бересиз дейт. Күйөөң сага карабай аткан болсо, төрт балаң болгон болсо, мындай нары бери баскан болсо, ары бери жетелеген болсо, ажыраш, ажыраш. Бок жеп отурасыңбы? Эмне, ошого карап алып эле, өзүнчө эле ого карап эле билип, мындай, кандай десем, кул болушубуз керек? Эмнеге өмүр бою ошого карашыбыз керек? Эмнеге өмүр бою ошону, кандай десем, оокатын кылышыбыз керек? Ажырашыш керек, өзүбүзчө жашашыбыз керек, өзүбүзгө, кандай десем, условия түзүшүбүз керек. Да пошел ты вон деңиз. Мен ушуну гана айтам. Сиздин сунушуңуз? Менин сунушум ушул, энемдин сунушу ушул, өтүп кеткен атамдын дагы сунушу ушул, анамдын дагы сунушу ушул. Ана Рахмат. жетимди дагы тааныйм, ана калды. Рахмат, келиңиз анда, кийинки сурообуз бар. Бере бериңиз, любой суроону бериңиз. Бул дагы аял кишинен келиптир. Отур, мына суу чыкпаган шлангидай болбой отур. Элиңи туруп калайын, нары бери баскан. Кечиресиз, бизде Отур. түз эфир бир аз Эми кандай эфир болсо деле отурсун да, түз эфириңди бузбай эмне болуп атат? Этиканы Мен бузуп сактаңыз. атамбы? Этикаңбы, математикаңбы, география урганым барбы? Полный Ой, даярдап коюп чакырбайсыңарбы? Кечиресиз, Эмне карап айым. атасың? Кийинки суроого Бер көңүл буруңуз. сурооңу, Кийинки любой. суроо дагы айымдан келиптир. Бере Менин үч келиним бар дейт. Бирок дейт, кичинекей келиним мени менен мамилеси чыгышпайт, балам менен дагы чыгышпайт дейт. Кандай кеңеш бересиз? Кандай болуп атат, түшүнбөдүм. Келини менен чыгышпай атат экен. Кимдин келини менен чыгышпай атат экен? Үч келини бар экен эжебиздин. Үч келини болбосо, ол пышырып коюп бош жерде. Кичинекей келини менен Кичинекей келини болсо, чыгып кетсин. И. Эмне кылып отурат? Ал келин аерге батпай атса, чыксын, бата турган жери бар. Тирикти курук койбойт, Алла Таалам эки жук кылып жаратып койгон. Чыгып, башка жакта жашасын. Элиң туруп калайын, баардыгын жуп жуп кылып жаратып койгон. Тешик мончок көз көчөдө калбайт. Ал макал башкача эле. Аны өзүмө которуп алгам. Мына мен далилдеп койгон далил боюнча мен жети эрге тийип чыктым. Эмне болду? Жашоо каяка бурулуп кетти же болбосо эмне өзгөрүп кетти, же болбосо эмне, Бишкек кичине жылып калдыбы бир жака? Жылган жок. Жашаш керек, өзү үчүн жашаш керек. Карага урайдын алдында тура бербеш керек. Мойнуң үзүлгүр. Товар өзүбүздө, товар желибейт, товар чирибейт, товар общум кетпейт эч жака. Кеткиле. Менин сунушум: ажыраш. Ал да ажырашып кетиш керек. Анан эмне кылат ал жерде? Батпаган жерде эмне кылат? Ажырашыш керек, жашаш керек, өзүнү бийик коюш керек. Мен мына ол жерде дагы отургандарга мотивация берем: ажырашкыла, жакшынакай эле болуп жашагыла. Эй, а ким көбөйүп, ким үй бүлө курат анан? Эми эмне, көбөйгөн эле бир эле эркекпи? Бир эле эркекпи? Жуп кылып жаратып койгон. Тирикти курук коюп айтып атам, любой жерде эркек. Интересно. Мындай кылайлы эми, албетте, көрүүчүлөр, бизде мына мырзалардан дагы суроо келген. Кийинки суроого көңүл бурабыз. Бул жанакы эле суроолордун тескериси экен да. Мен, дейт, тапканым жакшы, дейт, үй бүлөмө камкор атамын, дейт, бирок аялым менен мамилебиз жакшы эмес, мага айтканымы кылбайт, өзүнүн билгени билген. Конечно, айтканын кылбаса, конечно, укпаса, конечно, аны мал катары көрсө, конечно, ага кандай десем жакшы жашоо болбосо, ажырашыш керек, ажыраштырыш керек. Булар да ажырашыш керек. Ажырашыш керек. Ажырашкан тим эле ал болуп атабы? Ажырашкан элдин баары эле ажырашып атат. Кыргызстан жарымы ажырашып кетти. Ажырашыш керек, все, бүттү. Ажырашса, жакшынакай жашоо болот, болду. Баш тынч, ичип келген жок, бакырган жок, кыйкырган жок, карыз жок, канча айдан карыз келбейт, жакшынакай эле жашоо болот. Жок, сиз ошондо эфирде да баардыгын ажыраш деп сунуш берип атасызбы? Анан эмне сунуш бермек элем? Ажырашыш керек, болду, сунушум ошол эле. Кийинки суроого кезек беребиз. Кечиресиз, бизде баардыгы эле мына ажырашкысы келгендер окшойт. Кийинки суроо мындай болуп атат да: Тони айым, сиздин айтканыңыз боюнча мен ажырашкам, дейт, бирок азыр эр таппай атам. Ажап болуптур. Ону бирөө айтыппы ажыраш деп? Карап ажырашпайбы? Ажыраш десе эле сразу ажырашып кетет. Эми мындай карап, бир карап койсо болот да. Тобо кылдым. Ажыраш десе эле сразу ажырашып кетет да. Мен деле жашагам. Мен деле сразу эле ажырашкан эмесмин. Мен быйыл, мен биринчи 90-жылы Кеминге турмушка чыккам. Кеминге турмушка чыгып, аны менен жакшынакай эле ошонун баары жогуна жашап эле келгем. Анан? Анан анын чачы түшүп калып атпайбы. Чачы түшсө эмне болуптур? Чачы түшүп калгандан эркектин вкусу кетип калат экен. Эмнеге? Алды арты бирдей болуп калат экен. Ошол ошондон кийин анан болбой калды жашоо. Ошондой болот да эми жашоо ушундай болот. Анын турмушуңузга кандай тиешеси бар? Ой, бар экен да, эркектин вкусу кетип калат экен. Эмнеге? Бирде уктап кеттим. Түнү уктап атып эле, өлүң туруп калайын, түшүмөн чоочуп туруп кетсем, жалтырайт. Мына эмне жалтырайт деп жабам, кайра ачылып калат, кайра жабам, кайра ачылып калат. Мындай карасам, ол күйөөмдүн башы экен. Сиз эмне деп ойлодуңуз эле? Мен баланын көчүгү ачылып калган окшойт. Ой, өлүп туруп калайын, ушундай да. 90 канча, 15 жыл жашап атасыз? 15 жыл жашап атам, ооба. Анан кийин? Анан кийин эмне болот эле? Анан ызы чуу болдук, ажыраштык. 2005-жылы ажыраштым жакшынакай болуп эле. Мына мен эмне болдум? Ажырашып көчөдө калыптым да. Эмне болуп атат? Звонок келип атат го. Мен телефонумду алып кетиптир, өлүм туруп калайын. Бизге эфирден чалып атат. Эфирден чалып аткан турбайбы? Үзүлүп калды. Ооба. Биздин байланыш үзүлүп калды, кечиресиз. Биз маегибизди уланта берели. Маегибизди улата бер. А 2005тен кийин эмне кылдыңыз? 2005те эмне кылат элем? Тура бермек белем. Жалал Абадта бир сүйгөнүм бар эле, ага чыгып кеттим. Келатып эле по пути. Жалал Абадкабы? Ооба. И? Ой, үй дейт да. Өзү каерден болосуз? Иә. Каерден болосуз өзү? Менби? Мен өзү ар жерден болом. Ар жерден эрге тийсең, ар жерден болот экен. Жалал Абадыңыз эмне болду? Жалал Абадта жашадым, 5 жыл жашадым. 5 жыл? Ооба. Ал эмне болду? Ал тирик бийчи чыгып калып атпайбы? И? Кыз келинди көрсө эле мына дөөлүп калат. Бийлебе, бийлебе деп кыйла турдум, бирок бийчи чыгып калып атат да. Ошо. Кайсы бийге бийлейт эле? Анжанский полкага. Кызгандыңыз. Кызганат. Кой, мындай кылалы, эфириң бүттү. Бизде, ооба, убактыбыз саналуу. Кана, сизге эркин микрофон. Эркин Биздин микрофон. убактыбыз жетип Эркин кетти. микрофон болгон болсо, мен азыркы жашоочуларга, азыр мен менен тең, менден кичүү, менден улууларга баардыгын айтмакмын: жакшы жашаш үчүн жакшы жүрүңүздөр, бирөөгө көңүл бурбагыла, өзүңөр үчүн жашагыла. Ой, өзүңөр үчүн жашагыла, өзүңөр үчүн жүргүлө, болду, башка үчүн эме кылба. Өчүрчү мына музыканы. Мен, кечиресиз, мына эфирге келген звонокту. Албетте, урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен биздин эфирибиз аяктады. Бирок мен Тоня айымдын сөзүнө кошулгум келбейт. Келбесең, эмне отурасың бул жерде? Кошконуңуздар менен кошо я. Келбесең, эмне отурасың бул жерде мында? Таптымбы? Кечиресиз, сиз кимсиз? Өө, Тоня. Мына. Бир айдан бери менин аялымды тим эле психологко окутуп аттың эле го сен. Кечиресиз, түз эфир болуп атат, мырза. Түз эфириң кое тур. Мен муну менен сүйлөшүп алайын. Бир айдан бери тим эле менин аялым башын айлантырып, ой, мен сага психолог боло коем. Ой, Охрана. психолог. О, мына тырнактар. Сени издеп аткам өзү. О, тырнактарымды алып коеюн азыр. Кимдерди ажыраштырып атасың? Жок, ажырашкандар келди, жашайбыз деди. Сага окшогондор күйөөсүнөн ажыратып, кайненеңдин турмушун кылба, күйөөңдөн ажыраш дегендерге кыргыздын илгерки камчысы бар мынандай. О, ана узун камчыңарды көрбөй калыпмын. Бул камчы менен илгери эл башкарган, Билем, а. катын башкарган. О. Сага окшогон эң баш катындардын желкесине конуп алган шайтанды мындай кылып. Астагфирулла, астагфирулла, ой, астагфирулла, камчыңыз жаман каттуу го. Кайсы кыргыздын аялы чачын ошондойго боечу эле? Кайсы кыргыздын аялы тырнагын 2 метр кылып өстүрчү эле? О, алып алдым мына. Алдыма түш, бияка өт. Биз салдык мына, болду, салдык. Талант Гуламов, Мирлан Аблечев, Бейкала агам.